Ченемдик укуктук актылар өзүнүн табигый чөйрөсүндө. Мыйзам KG укуктук маалыматтардын борборлоштурулган банкы эми ыңгайлуураак. Укуктук маалыматтын жаңыланган борборлоштурулган маалымат банкы эски базанын ишенимдүүлүгүн сактап жана көптөгөн жаңы нерселерди кошту: жаңыланган интерфейс, акылдуу издөө жана актуалдуу маалыматтар, ыкчам издөө, реестр, жаңы документтер, кайтарым байланыш же статистика. Керектүүсүн тандаңыз. Ошондой эле көзү начар көргөндөр үчүн жана тексттерди салыштыруу үчүн функциялар дагы каралган. Издөө формасы жөнөкөйлөтүлдү, эми керектүү талааларды гана толтурасыз. Эгерде тактап издөө керек болсо, кеңейтилген издөө бөлүмүн ачыңыз. Номер, дата, аталыш же тексттеги сөздөр боюнча издесе болот. Так көрсөтүңүз же жөн гана бир сөз жазыңыз. Система эгерде суроо талап толук эмес болсо да, керектүү документти табат. Тактыкты талап кылгандар үчүн кеңейтилген издөө. Баары тез, күтүүнүн кереги жок. Эми жүктөлө турган терезелерди күтпөстөн, түз маалымат менен иштесе болот. Документтин баракчасында актыларга байланышкан бардык реквизиттер, редакциялар жана шилтемелер жеткиликтүү. Файлды көчүрүп алууга, басып чыгарууга же редакцияларды салыштырууга болот. Бардыгы бир жерде, маалыматты бөлүкчөлөр боюнча издөөнүн кереги жок. Централдаштырылган укуктук маалымат базасында мыйзамдын өзү гана эмес, ага шилтеме берген бардык документтерди, ошондой эле ал өзгөртүп же толуктаган актыларды да көрүүгө болот. Бул издөө убактысын бир кыйла кыскартып, каталардын кетишин алдын алат. Эми документтин акыркы бетин гана эмес, бүт тарыхын көрүүгө болот. Жаңыланган борборлоштурулган банкта кайтарым байланыш бөлүмү жана статистика барагы пайда болду. Бул жерден суроо берип, сунуш калтырып же базанын активдүүлүгүн көрө аласыз. Укуктук маалыматтардын борборлоштурулган банкы жаңыланды, бирок өз максатын өзгөрткөн жок. Бул өлкөнүн мыйзамдары боюнча ишенимдүү жалгыз булак. Эми аны колдонуу оңой жана жагымдуу.